Атым Самара, 32 жаштамын, Баткен районунун Жаңы Жер айылынан болом. 2 балам бар. Азыркы учурда ата-энем менен жашайбыз. Карго иштетемин, жана ошондой эле жакында эле өзүм үчүн, айымдар үчүн чакан гана магазин ачканга ушуну чоңойтконго аракет кылып жатам. Андан тышкары айымдарды, декретте отурган айымдарды, студенттерди жана ошондой эле окуучу кыздарды ушул сайттар тууралуу окутуп, Кытай боюнча алар дагы өз алдынча кичине болсо дагы акча таап, кирешеге чыгып жаткан учурлар. Медсестрамын. Анан биринчи эле ишке кирейин дегенде 8.000 сом деп койгон да, айлыктычы. Айлык 8.000 сом, анан окуп келиш керек, андай-мындай дегенден мен чындап айтканда 2 баламды мен ошол 8.000 сом менен бага албаймын го деп ойлогом. Анан ушул карго жаатында ушул Кытай сайттар боюнча окуп, ушуну өздөштүрүп, кичине акча таап баштаганда аябай кызыгып кетип, анан ар кандай билимдерди сатып алып, ушунун артында ушул боюнча иштеп калдым. Эми Кудай буйрса, медик боюнча дагы иштейм деген пландарым бар. Бул тармакка мен үй бүлөм себепчи болду десем болот. Анткени турмушта ар кандай проблемалар болот, ар кандай сыноолор болот дегендей, эми тагдырга эмне жазылса ошону көрөт экенбиз да. Анан мен үй бүлөм бузулган себеп болду десем болот. Анан өзүмдү ушунчалык унутуп, караңгылыкта жашап калдым, кыйналдым дегендей, мен дагы элдер сыяктуу стресс болдум. Ден соолугум кетти, ушултар эми болуп мындай кыйналдым да, мындайча айткандачы. Аябай кыйналганымда курсагымда балам болчу. Мен бул тармакка жөн эле мындай акча табыш үчүн келген жокмун да. Акча таба, мен иштешим керек деп жанталашкан жокмун. Мен өзүмдү тапкым келди. Жөн эле бул стресстен, депрессиядан чыккым келди. Бир эле караганда мен өзүмдү күзгүгө карабай, өзүмдү унутуп калганым, жана ошондой эле мен эле эмес, мен балам, ата-энем аябай картайып, мындай мен ыйласам кошо ыйлап, ушундай кыйынчылыктар болду да ал мезгилдечи. Кел бир нерсе башта сенин колуңан келет деген сыяктуу мага ата-энем аябай колдоо көрсөттү да. Анан бир туугандарым дагы ал убакта эми эч кимге керең деле жок болуп калат экен да, мындайча айткандачы. Ата-энеңден башкагачы жакын катташкан досторумдан деле айрылдым. Алар деле мен турмушум бузулгандан кийин карабай коюшту десем болот. Себеби алар мени алардан өзүңдү тартып калат экенсиң да. Кой, ошолбай эле коеюн, да көзү бир нерсе дебесин деген сыяктуу сөздөрдү укпасын деп өзүм эле өзүмдү тартып калдым. Анан ата-энем калып кеткен кичине өрүктөрдү сен кагып ал, товар алып сатасың десе, белим байлап алып, эми эле төрөгөн болсом дагы ошол өрүктөрдү кургатып сатып берген. Атам 60.000 болгон. Ошол 60.000ге мен товар алып саткам. Пижамаларды, футболкаларды, ошондой ар кандай кийимдерди алып сатып, башында кыйын болду. Анан отуруп эле бир кызды окуткан болчумун. Ошол кыз келиңиз карго ачабыз, кытайлар менен түзмө-түз сүйлөшүп эле карго ачып алалы. Ал убакта, ал учурда Баткенде карго жок болчу. Баткенде биринчилерден болуп ачтык десем болот. Бир күндө чечим чыгарып, болсо болбосо ачып берейин, же артка кетемин, же алдыга кетемин деген сыяктуу ойлор менен ачтым. Ага чейин эле мен бир 500гө жакын, ошого жетпеген окуучуларды окутуп койдум да, онлайнчы. Анан бара-бара ошол нерсени мен окуткандан кийин, алар бир нерселерди алдырып иштей баштагандан кийин офлайн окутуп баштадым. Мындай жолугуп окутканды көздөп, ар кандай мастер-класстарды уюштуруп. Анан Баткенде ошол убакта өзүбүздөн эле Баткенде эч ким ишенген эмес. Кантип эле Кытайдан товар келмегиле алдайсың, ошогодан ишенесиңби деген өзүм сырттагы адамдар эмес, өзүбүздөн эле туугандар ошентип чыккан күндөр болду да. Баткен эли качан мен башка жактан кыздарды окутуп, алардын видео отзывдарын окуп, анан бул жака товарларым келгенде гана ишенишкен. Айттым да атамачы, мен 2 жол болгон менде, ушуларды окуп өздөштүрүп алсам дагы өзүмдү өзүм ишенбөө, коркуу сезимдери болгон да. Анткени аял адам бизде түнү калбайт, жакшы билесиздер аны. Түнү калса ар кандай сөздөр тарайт дегендей. Анан мен айткам, менде 2 эле жол бар. Же мен Москвага кетишим керек иштеген мигрант болуп, же болбосо мен машина алып, ушул өзүм чыгып каалаган убакта чыгып келишим керек. Мен ар кандай сөздөргө азыр мен чыдай албайм деп айткам да. Жалгыз бой эне болгон бул кыйын.
оңой эмес, оңой нерсе эмес. Буну жалгыз бой энелер гана түшүнөт. Атанын дагы бир эле учурда атанын дагы эненин дагы ролун аткарганга туура келет. Эми аялдарды күнөөлөп коюшат го. Ажырашкан өзүңөрдө күнөө депчи. Өзүңөрдө андай кылсаңар болмок, мындай кылсаңар болмок депчи. Эч бир айым ажырашам деп турмушка чыкпайт да. Мен деле бактылуу болоюн деп турмушка чыкканмын. Бул ажырашкан деген бир жети уктасам түшүмө кирбеген нерсе. Мен да балдарымды аталуу кылып чоңойткум келген. Анан бул тагдыр экен да. Биз каалагандай болбойт экен, биз каалаган турмуш болбой калат экен. Аял деген бардык нерсеге чыдайт экен да. Биз бардык нерсеге чыдайбыз. Эгер ошол адамды тандап үйүнө барып аткандан кийин анын жокчулугуна деле, барчылыгына деле чыдайбыз. Ал суу ичсе суу ичип, эт жесе эт жеген дагы эми ыраазыбыз да бизчи. Негизи эле аялдар акча үчүн турмушка чыгат дегенге кошулбайм. Аялга эч нерсе керек эмес. Аялга жөн эле внимание керек. Эркектин көңүл бурганы, эркек сыйлап турса, аял ушунчалык бактылуу болот да. Мен бул нерсени башымдан өткөрдүм. Эми жашаймын деп ата-энесин сыйлайсың, ушунчалык аракет кыласың да жашоогочу. Бардык нерсеге чыдайт аял, бирок бир эле нерсеге чыдай албайт. Аял үчүнчү адам пайда болгондо чыдай албайт да. Изменага чыдай албайт. Изменаны аял киши кечире албайт да, эч качан кечире албайт. Жеке мен өзүм ошол нерсени кечире алган жокмун да. Ата-энем жанына ыйлап келбейм, ата-энем жанына үй бүлөм бузулуп келбейм, балдарымды ээрчитип келбейм деген эле максат болчу менде дагы. Чоңум эми чоңоюп калды, бирок кичинем мындай атам деп сурайт. Атам барбы деп, неге келбейт анан, же бизди кууп жибергенби деген сыяктуу мындай сөздөрдү айтат да. Мен кээде ыйлап алам. Кичине бала эми чоңойтат, 3,5 жаш. Бирок ошондой атасы тууралуу сөздөрдү айтканда жүрөгүм эзилет. Ар кандай өзүмдүн катталуучуларым, мен барам деген оюм болгон эмес биринчи. Анжеликанын долбооруначы кой барбай эле коеюн, ал жака деле барган расход да деп ойлодум да. Анан катталуучуларым жаза берди, сен да чакырат, кел видео тартып чыгар депчи. Биринчи эле тарткан видеом аябай топко чыгып кетти. Мен башында ойлогонмун, үй бүлөлүү, жалаң үй бүлөлүү айымдар барат го деп ойлогом, өзүм тарткам да, бирок Анжелика айым бардык айымдарга болот деген билдирүүсү мага келди комментарийге. Анан ачык айтсам кызыгуу башталып, кийинки видеомду чыгарып баштадым. Ошентип мен чакыруу келди мага, катышуучулардын арасында жеңүүчү болдум десем болот видеолорум. Анан барам деп чечтим. Көпкө чейин менде ушундай көзүмө жаш келип, аябай толкундандым. Ошондой чөйрө, алардын мындай сүйлөгөндөрү башкача чөйрө да. Эми биз албетте биз айылдан барган кыздарга ал өзгөчө жер болду. Тамактандык жакшы, кече болду. Эми ал жерге тамактанганы барган жокпуз, билим алганы бардык. Кандай билим алдың, эмне кылдыңар деп трансформация оюнун ойнодук. Эми Анжелика келип же башкалар келип дагы эмне бизнесиң бар? Кел сен могул бизнесиңди мындай кылып өнүктүр деген сыяктуу сөздөрдү айткан. Бул өзүнчө бир чоң эмгек да. Аны биз сатып алып да ошол жерге келгендечи. Ошентип ал жер жакшы өттү. Мен эч кандай наразычылыгым жок. Ошол Анжеликага баргандан кийин мага 4000-5000 катталуучу келди. Бул жагы мага плюс десем болот. Мен өкүнгөн жокмун барганыма. Ошол жакшы кече болду.